кадырман теле көрүүчү, таң кырыйгын бүгүнкү жумуш күнүн баштайт. Кадырман теле көрүүчү, бүгүн кызматыңыздарда кызыңыздар адаттагыдай эле мен Жасыл Кудайбердиева 1 саат бою сиздер менен түз эфирде болом. Бүгүн дал ушул күнү 7 ноябрда 1924-жылы кыргыз тилдүү эң алгачкы эркин тоо гезити чыккан. Демек дал ушул күндөн баштап 1993-жылдан баштап жалпы эле Кыргызстандагы теле, радио жана басмакана иштеген кызматкерлердин кесиптик майрамы катарында белгиленет. Демек дал ушул күнү телерадио кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Жалпы кесиптештерди бүгүнкү майрам менен куттуктайбыз дагы. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү баштайбыз. Кадырман замандаш, бүгүн бизде өзгөчө конокторубуз бар. Кандай коноктор келген деп турган болсоңуз, анда бүгүнкү студиянын таңкы коноктору менен тааныштырайын. Айгерим Таалайбек кызы Азурут Груп кыймылсыз мүлк компаниясынын негиздөөчүсү. Мекендешибиз атайын Аланиядан бери, Түркиядан келди. Кийинки коногубуз болсо Жеңгизхан Тунасели, дал ушул кыймылсыз мүлк компаниясынын директору. Кийинки коногубуз болсо Өмүр Эстемир мырза, Ак Деңиз Металл Груп компаниясынын негиздөөчүсү. Бүгүн бизде конокто мына ушундай атайын Түркиядан келген конокторубуз бар. Бизден алыстабай чогуу бирге болуп туруңуз. Анткени дал ушул инсандар Бишкекте атайын иш-чара уюштуруп жатат. Кандай иш-чара десеңиздер, Түркиядан кантип үй алыш керек, ал жака кантип эс алууга барсак болот, кантип ижарага үй алсак болот, баарын атайын кеп кеңешин берүү үчүн иш-чара уюштуруп жатат. Атайын ошондуктан биз конокко чакырганбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Кош келипсиздер студияга. Мекемебизге кош келипсиздер деп айталы. Рахмат. Анан эми Айгерим айым, эң алгачкы эле суроо ушул сиздердин кыймылсыз мүлк компаниясы жөнүндө маалымат алалы. Кандай компания, кандай иш аткарасыздар? Саламатсызбы? Биздин кыймылсыз мүлк компаниясы 4 жыл мурун биз ошондой кыргыздарга, казактарга, орустарга биздин орусча билген биздин сенгилерге үй сатыш үчүн кандай курулуш компаниясынан, то есть прямая продажа, полностью аренда, полностью переоформление, то есть послепродажный сервис деген бул чоң бир компания ачканбыз. Бул компания жакшы өнүгүп келе жатат. 1 жыл мурун экинчи филиалын ачтык. Биз центрда Аланияда. Биз ал жакта только үй саткан эмес, Аланияны да көрсөтүп, Аланиянын Анталия шаарынан эмне айырмачылыгы бар, шаардын ичинде эмнелер бар, кандай университеттер бар, окуулар бар, анан кийин кандай жашоо сизге болобу, болбойбу, ал жагын баардык жагын көрсөтүп, анан кийин үй каалагандар үй сатып алышат, каалагандар ушул жакта ижарага алып жашашат. Бул жакта үй саткан эмес, самый главный жанагы переоформление документов, да, вот самое главное, вот это важно. И все это мы делаем внутри компании. У нас в команде есть, то есть полностью, кто издает, кто переоформляет полностью, и только работаем, получается, прямыми застройщиками. Bizde бул жака биринчи жолу келип жатат. Мен Жеңгизхан күйөөм, эшим Өмүр Эстемир строительный компания чогуу келип, бул жакта ошол 7-синде, 8-синде, 9-сунда бул жакта болобуз. Бул иш-чаранын максаты кандай? Максаты бул жакта биз Аланиядан аягы узак алыста болгон үчүн эми көбүнчөсү эми кандай шаар, биринчи да ошол кандай погодадан баштап аягы кантип жашоо керек, кандай жумуш табыш керек, биринчи болобу, болбойбу ал жакта, кандай балдарын кандай окууга бериш керек, документтерин кантип табыш керек, оформление кылыш керек, же кыска убакытка кандай барыш керек, кайсыл райондор баягы туура келет, ошолорду айтып бериш үчүн негизи дагы жакшы мындай как личная встреча. Бул суроолор болгондор эгер 7-синде, 8-синде, 9-сунда келип жолугушса болот. Бул жакта баягы Аланияны дагы жакындан айтып бериш үчүн. Эми жездеге суроо берели, Жеңгизхан мырзага берели. Мына ушул кыймылсыз мүлк компаниясында директор катары иштеп жатасыз. Анан кыргыздар мындан мурдагы 5 жылдыкка салыштырмалуу азыр ошол сиздерге кайрылуулары кандай болуп жатат? Şimdi buranın firmanın müdürü olarak hani son 5 senede Kırgızistan'dan alan alıcılar ya da Kırgızistan nasıl gelişim sağlıyor? Evet, anladım bu arada biraz. Düşündü. Düşündüm.
Tabii ki Kırgızistan bölgesinden birçok misafirler daha fazla gelmeye başladı son 5 senede. Alanya daha popüler hale gelmeye başladı. Çünkü bizim oralar biraz turistik ve gerçekten sevilen bir yer, sıcak bir yer. Bir de misafirperverliğimiz gayet iyi olduğu için seçilen, yani tercih edilen bir bölge. Daha çok şimdi gelmeye başladılar Kırgız vatandaşları. Bizim de tabii buralar ata toprakları, yani biz misafir etmekten memnun oluruz. Çok isteriz, severiz. Кыргызстан, Алания каждым годом становится популярнее, то есть как туристический город, да, многие как бы знают. И последний, то есть каждым годом именно с Кыргызстана больше становится, кто заинтересован именно в покупке, либо как отдых. Вот. И мы стараемся для них. Демек сиздер Кыргызстандан эс алууга барган кыргызстандык мекендештер менен дагы иштешесиздер. Ооба, эс алууга барган. Негизи бул жактан үй алам дегендерге дагы биринчи айтканым, биринчи эс алууга келиңиздер дейм. Анткени балким аябай ысык болот. Анткени кышында биз азыр 20 градус бул жакта азыр ноябрда. Кайсы айларда келип, анан бир жашап көрүп, биринчи баягы арендовать этип квартираны жашап көрүшүн каалайбыз. Потому что ооба аябай кол шаар Алания, ысык шаар, баягы море, солнце, фрукты дегендей. Бирок ар кимге дагы боло бериши мүмкүн эмес. Ошондуктан биз биринчи келип жашап көрүп кетишин каалайбыз. Ошондуктан эс алууга келсе болот. Эми атайын Өмүр мырза Түркиядан бери Кыргызстанга келиптир. Анан ошол сиздердин курулуш компания Бишкекте боло турган иш-чарада бишкектиктер менен болгон жолугушууда кандай кеп кеңештерди берет? Өмір Бей, я хотела на русском сказать, извините. İnşaat firması olarak Alanya'dan nasıl bir fikir verirsiniz, nasıl bir şey söyleyebilirsiniz kısaca şey? Biz Akdeniz Metal Grup olarak yaklaşık 20 yıllık bir firmayız. Alüminyum kapı pencere ihraç eden Avrupa ve Afrika, Amerika kıtası olmak üzere birçok bölgeye alüminyum kapı pencere ihraç eden bir firmayız. Bunun yanında 15 yıllık da bir inşaat konut üretimimiz var. Bizim buraya geliş amacımız da zaten buraya hem kültürümüz hemen hemen birbirine yakın, aynı yaşam şeklimiz ve kültür olarak da birbirine uyan bir coğrafyamız var. Yani bizim için aynı alanda olabilen bir pazar olduğu için bu pazarda da biz de yer almak istiyoruz. Aynı kardeşlerimizi de Alanya'yı tanımaya davet ediyoruz. Gerek kültür, gerek turizm olarak ve birçok tropikal anlamda da çeşitliliğiyle Alanya gerçekten mutlaka kardeşlerimizi ziyaret edip görüp beğeneceği bir yer olduğunu düşünüyoruz. Mutlaka ziyaret etmelerini bekliyoruz. Как Акденис Металл компания, Өмірбей компания производит уже 20 лет, более 20 лет именно профильная, алюминиевые профильные там, двери, окна, да, долестроительная компания. Вот, и по Африка, Европа полностью делает экспорт. И более 15 лет именно вот, строительством занимается. 15 да. жылдан бери үй курушат, 20 жылдан бери алюминий курулуш керектүү металл пластикаларды чыгарат. Анан кийин бул жакта культура у нас как бы одинаково, да, маданиятыбыз окшош. Ошондуктан келип карындаштарыбыз менен карындаштарыбыз менен көрүп бул жакта кандай анан кийин Аланиянын экөөнү салыштырып көргөн үчүн анан кийин мындан кийин эмне кызмат бере алабыз ошого караштырган үчүн келип анан мына ушул иш-чарада Аланиядан үй сатып аларда, же ижарага аларда, же жөн эле эс алууга барарда эмнеге көңүл буруш керек, ошолор жөнүндө кененирээк айтып бересиздер, э? Ооба, бул иш-чарада баягы кээ бир семья баласы менен келет, кичинекей, кээ бир семья өзү келет, кээ бир семья ошол жакта муну билиш керек да, биз ал жакта эмне кылабыз, мисалы үчүн ар кандай райондор бар айтканда эле.
мисалы үчүн центрден бир башка район аябай өзүнүн айырмаланышы мүмкүн. Андан кийин эгер биз бир компания болуп ошону билсек, же сатып алган турса мисалы үчүн билсек, мисалы үчүн эмне үчүн келип атат, кайсы айда келип атат, канча киши келип атат, балдары мененби келип жатат, ошолорду билишибиз керек. Андан кийин бул ижарага алуу болсун, сатып алган болсун, бул немелерди то есть мы именно узнаем, то есть потребность человека, да, то есть почему, для чего, суроо талап кылып, андан кийин таап беребиз. Бул жакта биринчиси баягы пляж, андан кийин район. Потому что кээ бир райондор бар эми мореден алысыраак болгон, деңизден, ошол жактарда сурайбыз. Кээ бирөө мисалы үчүн алыска да жашай алат, кээ бирөө жакынга да жашай алат, кээ бирөө ысыкта чыга албайт дегендей, ошонун баарын үйрөнүп, бул күндөрдө да ошолорго суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Биз да атайын Жеңгизхан менен Өмүрбей биринчи жолу келип жатышат. Атайын суроолорго мен бир как агентство да биз жооп бергенге Өмүрбейде как строительный компания баягы курулуштардын кандай курулат, кандай регистрация кылат, ошонун баарын тең жооп бергенге чогуу келдик. Анан эми бизге ошол теле көрүүчүлөргө бир кыскача кеп кеңеш айтып бересиздерби? Биз кыргыздар бул жакта Кыргызстанда отуруп Түркияга барбай туруп эле үй алсак болобу? Анан үй алганда эмнесине көңүл бурушубуз керек? Ошол үйдүн сапаттуу экендигин билиш үчүн эмнесине көңүл буруп тандашыбыз керек? Бул негизи Аланияда көп курулуш компаниялары бар. Көп деген 50 болгон. Алания кичинекей бир шаар. Ал жакта биринчиси ушу курулуш компаниянын канчадан бери убакта бери ошо курулушту кылып атат, ошону үйрөнүш керек. Экинчиси баягы бүт баардык документтери барбы деп. Бунун ошо агентство для чего нужно дегенде да биз бантен проверять этип предоставляем. Үчүнчүсү болсо мурдагы курулуштары кандай жасалыптыр, ошону мисалы үчүн видеодон көрсө болот. Мисалы Кыргызстанда экен кандай салынып атат, ошолорду айтып беребиз биз. Ошолорго андан кийин үчүнчүсү самый кайрадан айтып коеюн, район аябай маанилүү. Кичинекей шаар болгону менен ал райондор аябай бири-биринен айырмалашы мүмкүн. Ошого дагы башка не барды? Ошо семьяга өзүнчө бул мындай бир үй алайын, баягы квадратура ошо 50 квадратов деген нерсе жок ал жакта. Бирке комплекске баягы үйдүн кайсыл жакка караганын күн көйбөйтпү деп баалар алмашысы мүмкүн. Анан кийин бурдакы самый важный на самом деле цель покупки. Документтерден кийин баягы курулуш компаниясынан кийин цель покупки деп баягы. Почему? Потому что кто-то под аренду, да, там ижаратка берген үчүн алат, бирөөсү өзү жашаган үчүн, же семьясы менен барып көчүп баратабы, ошолор анткени аябай неме. Кээ бир үйлөр, комплекстер аябай жакшы ижарага берилет, жакшы бага, жакшы акча тапса болот. Кээ бир үйлөр ижарага берилбейт, бирок өзүнүн жашоосу үчүн, баягы семьясы үчүн жакшы квартиралар болуш керек, мисалы үчүн. Ошондуктан биринчисинен бүт баары эле болсун эмес, бир целди неметип алып алса, ошону жакшы болот да. Мисалы сиздерден үй алып туруп, сиздердин кыймылсыз мүлк компаниясынан, анан аны ижарага биз берсек болобу сиздер аркылуу? Ооба, биздин өзүбүздүн лицензиябыз бар ижарага бере турган. И специально отдел аренды есть. Бул биздин бүт баардык үйлөрдү эмес, биздин жанагы баягы 4-5 жылдан бери келе турган үйлү алган клиенттерибиздин ошол обслуживание кылыш үчүн ачканбыз биз центрда отдел аренды деп. Ал жакта биздин баягы клиенттер негизи ишенген алышат да. Ишенген ошо продолжать этсин деп отдел аренды бар, специально. То есть этим мы занимаемся. Демек биз мисалы бир үйдү сатып алдык, квартираны сатып алдык. Анан ижарага берүү үчүн ага кардар издебейбиз. Жок, кардар издебейбиз. Сиздер эле баарын жасап бересиз. Биз бүт баарын жасап беребиз. Биздин менеджерлер бар. Алар ошо коюшат баягы сайтка, башка международный сайттар бар, билесиздер, Airbnb gibi сыяктуу ошолорго коюп өздөрүбүз табабыз. Өздөрүбүз киргизебиз, баягы ижарага бергенден кийин жанагы суусу, электричествосы, баягы уборкасы деген сыяктуу тазалыктардын баарын тең биз карайбыз, потому что көбүнчөсү ал жакта жашашпайт алгандар. Ижарага беришет, же жылда бир жолу келишет. Ошонун баарын караганга биз компаниябыз кылабыз. Рахмат, эми Жеңизхан мырзага сурай берейин. Сиздер айткаңыздарда биз иш кагаздарындагы документтерин, ошол үйдүн документтерин баарын толук бүтүрүп беребиз деп. Анан ошол
бул нерсе дагы маанилүү деп айттыңыздар Ооба, да, аябай үйдүн маанилүү. документтер дагы. Бул жерде эми кандай көйгөйлөр болот ушул үйдүн документтерин жасоодо, же болбосо ошол ижарага алган үйдүн иш кагаздарын жасоодо көйгөйлөр болобу, же алданып калгандар болобу, башка компаниялардан ушундай учурлар болгонбу? Şimdi burada anlatırken şöyle bir şey, hani ev alırken önemli olan hani evrakların tam olması, hani birçok bir prosedürden geçiyor dedim. Bunları mesela böyle ev alırken hani önemli olan hangi problemlerle karşı karşıya olabilir insanlar ve hangi evrakları önemli bir ev alırken onların bahsedebilir misiniz? Evet. Öncelikle evrak konusunda şöyle bir şey var. Türk vatandaşıyla ya da yabancı bir vatandaşın, Kırgız vatandaşın çok büyük bir farkı yok. Yani çok bir zorluğu yok. Aynı hukuk sisteminde çalışıyor. Bir daire alındığı zaman bu dairenin tapusu, yani evrağı size ait oluyor ve bunun miras hakkı da mevcut. Böyle bir haktan da yararlanılabiliyor. Yani bir değeri sonsuza kadar saklayabiliyorsunuz yatırım aracı olarak. Burada dikkat edilmesi gereken konu doğru firma, doğru evler, doğru yatırım. Biz bu konuda zaten bunun güvenini veriyoruz, garantisini veriyoruz. Doğru fiyatta, doğru ev ve ileride hem yatırım amaçlı aldıkları bu dairelerden kar etmeleri hem kira geliri sağlamaları için yardımcı oluyoruz. Evet. Böyle Evet. Soru şöyle, dikkat edilmesi gereken hani evraklar, mesela kaçınılmaz, mesela örnek veriyorum ruhsat olması gerekiyor. Hani böyle bir neyle karşı karşıya olabiliyor gibisinden. Yani tabii dairelerin tapusuna bakıyoruz. İskanına, bitmiş olup olmadığına, binanın, dairenin yönetiminde bir problem olup olmadığına, sosyal aktivitelerin çalışıp çalışmadığına, bu tür konular çok önemli. Негизи бул Түрк, бул Кыргыз эле деп бөлүү болбойт Бөлүү экен, болбойт баарына экен. бирдей жасалат экен. Эми толугураак сиз кыргызча которуп бериңиз. Siz düşündünüz, bizi de okuyun. Бұл жақта Турцияда башка өлкөлөрдөн айырмачылыгы турецкие граждане и иностранные граждане, тоже в Кыргызстане, то есть ничем не отличается по переоформлению документов. То, что получается, то есть свидетельство о праве собственности, ТАПО, да, полностью указывается, как и турецким гражданам, то есть квадратура квартиры и часть участка, который построен сам дом. Дальше по документам, ну, мы полностью проверкой занимаемся, есть ли задолженность этой квартиры, объекта, это очень важно, текшеребиз. Экинчиси уруксат деп коет, баягы уруксат кыргызчага окшош. Сатканга уруксат бар деген. Сатканга уруксат. Жок, ал үйдүн негизи уруксаты болуш керек. Техпаспорт деп коет бизде. Техпаспорту барбы? Техпаспорту тура. Ал техпаспорту жок болсо ал үйгө кирип жашай албайт. Негизи андай нерсе жок. Ошондой нерселер болбош үчүн же берилдиби документтер бүт баарын тең биз өзүбүз баягы карайбыз. Анан кийин эң жакшы тарабы бул жакта жанагы свидетельство о праве ТАПУ болгондо ал по наследству передается, то есть государство потом в случае чего, то есть это как инвестиция, можно там рассмотреть для детей, то есть она переходит по наследству, это тоже очень важно. Демек сиздер ошол сатылып жаткан же ижарага алынып жаткан үйдүн документи таза экендигин, кандайдыр бир көйгөй жаратпайт экендигин толук 100% текшерип жатат экенсиздер. 100% текшерип жатат. Түшүнүктүү. Эми Өмүр мырзага суроо берейин. Менин билишим боюнча, мисалы биз Түркиядан үй алганда үйдүн ичине даяр кирип жашай турган үйлөр, мисалы ашканасында эмеректери менен кененирээк айтып берсеңиз, мисалы ошол үй курулуш компаниясынан үй алганда биз дагы эмнелерге ээ болобуз? Şimdi ev yaparken biz buradan Kırgızistan'da biraz farkı var ya, hani evin içinde mesela örnek veriyorum, işte mutfak yapılıyor, bayağı tuvalet, banyo hazır, hani bununla ilgili daha bir geniş anlatabilir misiniz? Evet. Nasıl bir şekilde teslim ediliyor daireler, bina genel olarak ondan bahsedebilir misiniz? Bizde biraz daha farklı Türkiye'de. Burada ben de evet buna şahit oldum ve bazı Avrupa ülkelerinde de bu şekilde. İşte sadece dışını tamamlayıp bırakıyorlar ama Türkiye'de çok farklı. Binayı tamamen içinde yaşama hazır hale getiriyoruz. İşte mutfak dolapları, işte banyo dolapları, seramikler, boyası veya özel tasarım, bazen işte duvar kağıdı vesaire. Tamamen sadece yaşama hazır hale, yani tercihe göre kendi eşyalarını koyabilecekleri şekilde hazır hale getiriyoruz. Hatta bazen hazır eşyalarını da
alıyoruz, hazırlıyoruz. Sadece eşyasını gelip özel eşyalarını ceketiyle, Bavulla, bavulla ceketle. gelip otel konseptinde zaten projelerimiz bizim. Hamam, sauna, fitness, işte açık alanları, spor salonları, bütün yaşam alanları içerisinde zaten projelerimiz de otel konseptinde hazırlıyoruz. Yani sadece valizini alıp gelebileceği şekilde hazır dairelerimiz var. Evet, bu konuda gerçekten güzel. Когда мы строится, например, там құрылыш компаниясының битбардығында да строится, отличается тем, что внутренне полностью чистевая отделка полностью готова, то есть начиная кухни, полностью сантехника, там обои и именно часть инфраструктуры, то есть озеленение территории, там бассейна полностью все в готовом виде. Даже бывает то, что строительная компания полностью даже обставляет мебелью, что можно просто пойти там эмеректерин барын коюп, көбүнчө үйдөрдө эмерек төмен сатылат. Мисалы эч ким алып башка жакка ташыбайт негизи, көбүнчө 80%. Ал жакта жакшы тарапы бул эменин гарантиясын да гарантирует, то есть вот на отделку, не просто построили, да, то есть вообще по закону запрещено без часовой отделки сдавать комплекс, сдавать квартиры. Из-за этого полностью выводы под телевизор, под кондиционер, там полностью есть. Только вам надо будет заехать, там, если нужно, мебель взять. То есть это очень комфортно. Ayrıca bir kampanyamız da var. Biz şu anda mesela hazır bitmiş daireye gelip bir miktar ödeme, geri kalanını taksit yapacak şekilde de bitmiş dairelerimiz var. Yani gelip alıp içine oturup ödeme planını da sunabiliyoruz. Есть такие проекты, да, есть такие проекты, где внутри все готово, даже мебель готова. Вы заезжаете, потом в течение определенного времени вы можете оплатить, то есть вы уже живете там и оплачиваете там рассрочку. Бул аябай жакшы нерсе. Же ижарага бересиз, же өзүңүз жашайсыз, жашап жатканда төлөсөңүз болот, даяр немелер, квартиралар. Үйдү сатып алууда мисалы рассрочка деп атасыз го, пайыз менен бөлөп төлөп турат. Башында ошол батирди сатып алып атканда мынча пайызын төлөш керек деген барбы? Негизи ал жакта мисалы 20-30 баягы квартирадан, анан кийин проекттен алмашы мүмкүн, 20-30% биринчисин берет. Андан кийин баягы үйдүн баасындагы баягы пайыз беришпейт, процент не оплачивают, это беспроцентное получается. И когда договор составляется, это зафиксированная сумма. То есть вот, например, канча жылдан канча жылга чейин ошо үйдү карызга алсак болот да, мындайча айтканда 20%дан 30%га чейин төлөйт экенбиз, баштапкы төлөмү. Анан калган үйдүн акчасын баарын, батирдин акчасын канча жылга чейин бөлүп төлөбүтсө болот? Mesela işte ilk ödeme 20-30% şeyini ödedikten sonra ne kadar süreye mesela taksitlendirilebiliyor, mesela bunun bir süresi var mı? Orada iki türlü seçeneğimiz var. Eğer bitmiş proje hazır, yaşama hazır yerse %50'sini peşin, geri kalanını yani 15 taksite kadar yapabiliyoruz. Ama projeden henüz bitmemiş, devam eden bir daire alacak olurlarsa burada %30'unu peşin verip geri kalanını da 20 aya kadar taksit yapabiliyoruz. Orada biraz daha şartlar esnek oluyor. Если готово все, там заезжай, живи, да, даяр болгон дайырлерде квартиралар болсо, кечирим, квартирада болсо 50%ын төлөп, калганын 15 айга, 1 жылдан көбүрөөк, больше года получается рассрочка, да. Где на стадии строительства там 30%, остальное там до 20 месяцев, то есть почти до 2 лет рассрочка беспроцентная получается. Бул даяр үйлөргө жакшы болот, потому что ижарага берип дагы акча таап кайра бир какую-то часть хотя бы можно, да, то есть покрыть, чтобы рассрочку оплачивать, вот. То, что квартира там безрасходная, то есть они готовы, то есть отличается от строительства. Мисалы ижарага үйдү карызга алат экенсиң, 50%ын төлөп коюп, калганын ошол ижарага киргизип алып эле, ижаранын акчасын алып, дагы өзүң кошумча акчаны коштуруп эле үйдүн акчасын төлөй берсең болот экен. Аябай жакшы экен. Эми сиздерге ыраазычылык билдиребиз, атайын убактыңыздарды бөлүп, таңкы регионго келип бергендигиңиздер үчүн. Эркин микрофон берейин, теле көрүүчүлөргө салам кайрылууңуздарды айтып алыңыздар. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şimdi yani son söz olarak daha çok şey olarak erkin mikrofon çeviremedim. Söz Akistan evet, için çok teşekkür ederiz.
Ve burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Kardeşlerimiz bize çok sıcak davranıyorlar. Burada olmaktan çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Aynı sıcaklıkla, aynı sıcak iklimin insanlarıyız. Kardeşlerimizi de Alanya'yı tanımaya, Türkiye'yi tanımaya, Türkiye'yi ziyaret etmeye bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Спасибо большое, что пригласили, дали слово, сюда прилетели, то есть Сычак хорошо приняли, нам все нравится, такое же отношение, то есть мы вас тоже ждем. Еще раз спасибо большое. Рахмат. Эми Cengiz Mırza aytıp bersin. Gerçekten burada olmak çok güzel bir şey. Sanki yurt dışına çıkmış değil de kardeş bir ülkeye gelmiş gibi. Yani biz hiç yurt dışına çıkmış gibi hissetmiyoruz. Yemekler olsun, misafirperverlik olsun. Bu Türk dünyasında yer alıyoruz. Çok mutluyuz. Biz de burada söz hakkı tanıdınız. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Bütün Kırgız vatandaşlarını Türkiye'ye bekliyoruz. Alanya'ya geldiklerinde kesinlikle misafirlerimiz olmalarını istiyoruz. Bütün soruları Aygerim Hanım'a sorabilirler. WhatsApp'tan, Instagram'dan bulabilirler. Kendisi yardımsever, yardım eder diye düşünüyorum. Çok teşekkürler. İyi günler. Спасибо большое тоже. Мы прилетели, мы не чувствовали как будто за границей, потому что все, ну, у нас похожий язык, да, и еда вкусная, все у нас похоже, то есть не чувствует как будто за границей. За это тоже спасибо. Мы тоже будем ждать в Алании, мы рады будем тоже так же, как и вы, приветствовали, приняли. Вот еще раз Айгерим, то есть я вам помогу по всем вопросам, можете обращаться, говорить Чингисхан. Эми өзүңүз кыска нуска тилек көрүүчүлөргө кайрылуу жолдогоңуз. Бул жака келген үчүн бактылуу болдум. Чоң рахмат чакырганыңыз үчүн. Не айта алам? Бул жак өзүбүздүн өлкөбүз болгон үчүн тилибиз да окшош, бирок меники кечкен тилибиз да окшош. Ал жактан бул жактагы баягы 3 күн бул жакта болобуз. 7-8-inde 9-unda суроолор болурса Алания жөнүндө же жеке көрүшүүнү кааласаңыздар келсеңиздер болот, жазсаңыздар болот телефон номер аркылуу. Буранын бул жакта келгенден поселенияга келгенден бери аябай өнүгүп жатыптыр. Мен 2 жыл мурун келген болчумун. 1 жыл мурун дагы өнүгүп атканын көрүп аябай бактылуу болдум. Ошондуктан дагы бат-баттан келгенге аракет кылам. Ыраазычылык билдирем. Анткени сиздер Ташкентте болдуңуздар, Казакстанда болдуңуздар, Бишкекке, Кыргызстанда түндө эле келдиңиздер болуш керек. Анан чарчаганыңыздарга карабай, биздин эфирге келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Кадырман теле көрүүчү, бүгүн бизде конокто мына ушундай атайын Түркиядан мекендештерибиз келди. Эгерде сиз дагы Түркиядан, Аланиядан, Алания шаарынан батир алууну каалап жатсаңыз, же болбосо батир алып ижарага берүүнү кааласаңыз, же жөн эле Түркияга эс алууну каалап жаткан болсоңуз, бирок жолун билбей жатсаңыз, мен батир алсам, алданып калсамчы деп кооптонуп, коркуп жаткан болсоңуз, анда бүгүнкү конокторубузга кайрылсаңыздар болот, же болбосо Новотелде атайын иш-чара өткөрөт, мына ошол жакка барып, жандуу жолугушууга барып катышып келсеңиздер болот. Бизден алыстабай биз менен чогуу бирге отуруңуздар, кийинки конокторубуз дагы бар.